Бир 700-800 жашар бир өтө күчтүү жин кирип кеткен сыяктуу да, эсинеп атасың. Эсинеп. Сен кыргызча негизи сүйлөштү билесиңби? Кыргызчаны туура сүйлө, Бауыржан. Эсинеп деген сөз жок, эстеп деп коет кыргызчада. Сен элементарно кыргыз тилин билбейсиң, анан мага бир акыл үйрөтөм деп атасыңбы? Жок, оозун ачып эсинеп атасың да, ошо нетет анан кийин. Эстеп бул бирдемени унутуп калсаң, кайра эстейсиң го. А мына жерде ана Дүйшөн агайдын үйүндө калып кетипти ручка, дептерим деп, анан эсинеп атасың. Бауыржан, менчи өлүп кетейин. Мә, сен унчукпай турчу, мен бирдеке эле айтып алайын. Просто сен сөз бербейсиң, билем да, сен көп сүйлөйсүң. Көп, бирок мааниси жок сүйлөйсүң. Мен маанилүү сүйлөйм, укчу. Сенчи, Бауыржан, сенден суранарым. Болгону апаңды ыйлатпа. Мен апаң өткөндө тиги отделениянын алдында ыйлап атканын көрүп, аябай боорум ооруду. Өлүп кетейин, Кудай турат. Ушу бошоп кетсе экен дедим. Сенин камалып кетишиңе мен деле тиешем жок. Жаман ойлоп калба анан. Мен сага Жок, мен баягы Папа Роза бизнес жөнүндө сөз болуп атат. Ошону үйрөтөсүң же Бизнести эмне үйрөтпөйсүңбү? кыласың? Бизнести эмне кыласың? Сен биринчи өзүңдү кара, апаңды кара, тилемчиликти токтот, ТикТоктон чык. Мындай элге окшоп оокат кылбайсыңбы? Ошо тилемчиликти токтотоюн, Папа Розалыкка өтөйүн деп атам. Үйрөтпөйсүңбү? Сага ким Үйрөтөйүнбү? үйрөткөн? Ким үйрөткөн Үйрөтөйүнбү? же өзүң идея менен чыккансыңбы? Канча адамды табыштырдың, канча бактылуу болду бендер? Канча жылдык стажың, канча жылдык Папа Розалык стаж канча жылдык? Бул кабатаңа караганда бир көбүн токумун жеп какшаткансыңбы дейм, бир 10 жыл, 10 жылдык Папа Розалык, кеминде бир 10 жылдык. Мына түрүң айтып турат. Көздөрүң алаңдап, эсинеп, эсинеп, анан ойноңдоп турасың сенчи. Көбүн какшаткансыңбы дейм да. Бауыржан, сенчи? Анан кийин Начар көргүп атпай ушул жерге келип, ТикТоктон анан акыл Сен оңолуп чыгат экен десе, оңолбой турбайсыңбы сен? Азыр сени кайра тиги Шердор менен сүйлөшөйүн эмичи. Шердор менен сүйлөшүп. Сүйлөш, сүйлөш, сүйлөш. Шердор менен сүйлөшүп туруп кайра сени Кол эметет коюп окшойбуз. туруп жазып бер. Шердор Менин Шердор байке бизнесимди менен сатып алайын деп сүйлөшпөсө. атат. Мен Папа Роза Шердор десе жаман коркот экенсиң бирок, э. Үйрөнүп алайын деп Шердор атат. десе жаман коркот экенсиң, э. Мен бул жерде мага бул ушинтип жала жаап атат, подстава кылып атат деп жазсаң. Мен жазбайм, тамаша. Главныйчы ден соолукту карачы. Эй, Ден соолукту кара. сен капталыңды жеп, какпаш болуп бүткөн адамсың. Сен көзүң эле айтып турат, ойноо. Көзүң ойноп, экранды карабай, көрдүңбү, алаңдап атасың. Сен мына бир капталыңды Бауыржан, Бауыржан, кел, тиктешесиңби, кел. Мени менен Токто, мына. тиктешчи. Башыңа, мына пешенеңе кармап көрөйүнчү. Токумуңду жеп, какпаш болуп бүткөнсүң, мына мээң, мына неменин башың бар го, бир жолу какпаш болуп, как болуп кургап калган. Капталың жеп алган адамсың сен. Ошон үчүн Папа Роза Мейли. айтпай атасың сен. Мейли, мейли. Мейли, мейли, мен ошондой болоюн. Бирок мен ата энемди сыздатып ыйлатпай элем, Бауыржан. Апаңды ойло, макулбу? Оңол. Жок, сен теманы бура берет экенсиң, эй. Папа Роза Теманы бурганда сен оңолбой атпайсыңбы, көкме? Мал, сен малсың да. Мал болуп атпайсыңбы, сен оңолбой атпайсыңбы? Жок, мен сен кылган ишти кылайын дегеним эмне оңолбогон? Мен кылган ишти сен кыла албайсың. Козугалым. Кыла алам. Кылам мен. Кыла албайсың, кыла Гарантия, албайсың. 100%. Сен кылган Папа Розалыкты мен кылбасам, ТикТокту удалить этем, эркекче жаныш. Эртең жолугасың мага. Сен мага Ооба, азыр да каердесиң? жолугасың. Апке, адресиңди айт, мен местоположениеңди ташта, мен жазып азыр барам. Сен ак баланы канча жолу алдадың ушинтип жолугам деп, эй? Мен өзүм Нарындан болом. Ат башыдан болом. Азыр барам. Азыр карап турасың. Местоположение ташта. Бауыржан.